Көрүп аткан иш чаралар, кудайга шүгүр, кагаз түрүндө жакшы эле. Ошонун баардыгын жумушка ашырсаңыздар, мына ийгиликтер болот деп эсептейм. Могу жерде жазып атасыздар көйгөйлөр депчи. Эненин жана баланын ден соолугун коргоо маселелери боюнча калктын маалымдуулугун, билүүсүнүн, түшүнүүсүнүн жана мамилесинин жетишсиздиги деп атасыздар да. Ошол эле учурда кадрлардын, то есть бул жерде медициналык кызмат көрсөтүүлөрдүн айрыкча алыскы айыл региондорундагы калктын аяр катмарларына медициналык кызматтардын жеткиликсиздиги жана сапатынын төмөндүгү. Билесиздер, буга чейин бизди дагы убагында, мындайча айтканда, далилдерди келтирип, биз каршы болсок дагы болбой, программанын алкагында көп участковый больницалар жабылып кеткен. Сизге маалым, туурабы? Эми бюджет аз, ал бул нары бери деп дегендей. Даже бүгүнкү күндө ар бир айылда ФАПтар ачылып атат. ФАП керектүү нерсе. Мына сиздиндердин маалыматыңыздар боюнча туюлуп турат да, ФАПтар керек. Акушер гинеколог болбо дегенде бир айылда керек бирөө дегендей, кичинеби, чоңбу дегендей. Ошол эле учурда ФАПтарга бүгүнкү күндө, билесиздер, штаттар бөлүнбөй атат. Ушу участковый больницалар боюнча, ушу ФАПтар боюнча көз карашыңыз кандай? Урматтуу Рысбек Шарипович, рахмат. Биз айтып кеткендей, бул биздин жаңы программанын эң приоритети болуп ушул биринчи баскычтагы медициналык санитардык жардам. Азыркы күндө биз, министрлик, ушул именно ФАПтарды, үй бүлөлүк дарыгер борборлорун мындай инвентаризация кылып атабыз, абалы кандай деп. Мен дагы сунуштап атам, ушуну биринчи очередь жана инфраструктурасын, штатын, жабдыктарын баарын карап, негизи ушул 5 жылдыкта ушул маселени чечелик деп. Ушул менин айткан идеямды жанакы биздин партнерлор да колдоп атат. Жана 50 миллион деп атпаймынбы, мурун деген биз төрт беш тармакка таратып койчу да, азыр айтып атат, ушул биринчи баскычтагы санитардык медициналык жардамды күчөтүп, ушу 5 жылга жардам берелик деп, акчаны приоритет ушул жака жумшайлык деп атат да. Менин оюмча, ушул алкакта барсак, ушул биринчи баскычты аягына жеткизебиз да. Анан сиз айткандай, мына азыр үй бүлөлүк дарыгерлердин эмгек аясын көтөрүү, бул да бир максат, ошол жака дарыгерлерди алып баруу. Жана биз үй бүлөлүк дарыгердин дагы даярдоосун дагы биз күчөтүү керек да. Ошо если үй бүлөлүк дарыгер толук кандуу болсо, ал жанакындай терапевт да бүт баарын. Мен анда башка жагынан сурай берейинчи, мындай түшүнүксүз болуп калды окшойт. Жок, мен түшүндүм. Мына жок, Константин Сергеевич, мына бул жерде дагы бир жерде жазып атасыз: «Низкое качество наблюдения на уровне первичного звена» деп атасыз да. Да. Ошон үчүн баягы айлык көтөрүлгөндү именно первичный звеного биз колдодук да, абдан туура негизичи. Бирок ошол учурда бүгүнкү күндө мына Казакстандын мисалында айтайын. Мына оор күнү Казакстандын министр здравоохранениянын мындай коомчулукка чыгып сүйлөгөнүн уктум да. Ал жерде ачык эле айтылды, жөнөкөй эле нерсе: «На уровне первичного звена врачи общей практики» деп коет, билесиз да аны. Бир врач где-то 1500 адамды мындай тейлесе, бир врач ымыркайдан баштап кары картаңга чейин да, 1500 адам тейлесе, ошондо эффективдүүлүк болот деди да. Казакстанда бүгүнкү күндө 2400дөн ашык экен бир врачка. Алар программа кабыл алып атат, ошону 1800гө түшүрөлүк деп. Бизде канча ошо участковый врачтар канчаны тейлейт бүгүнкү күндө? Биздики деле ушундай принципте иштейт, 1500дөн 2000ге чейин да. Азыркы ортосу Бүгүнкү күндө кандай? 1700дөн. Ал үй бүлөлүк дарыгерге 1700 кишини ал. Анда бизде бүгүнкү күндө Казакстанга караганда первичный звено жакшы экен да, кудайга шүгүр, туурабы? 1700 болсо, алар 2400дөн 1800гө түшүрөбүз деп атат. Асбек Шарипович, бизде мындай болуп атат: үй бүлөлүк дарыгердин штаты бүгүнкү күндө 3306, бирок физикалык жактан 1700 гана иштеп атат да. Жок, эме жетпей атат да эмелер, дарыгерлер. Дарыгерлер дагы түшүндүрө албай койдум окшойт менчи. Негизи биздин ошо первичный звено деп атпайбызбы, первичный звено, ошол врач общей практики в среднем бир врачка 1700дөнбү? 1700дөн да. Эми экинчи врачтар бүгүнкү күндө суроо берди магачы, врачтар жолугуп калды эле. Мына бизге министр келе атат десем, алар мындай суроо берди: айыл жерде сертификаты бар семейный врачтар деди, айыл жергесинде. Шаарда деди, шаарда айылдан келгендер, иштегендерде гана бар деди ал сертификат. Калганыбыз баардыгыбыз группа семейных врачейге, мындайча айтканда, эмне десек, ошонун багытында иштейбиз депчи. Баягы көтөрүлгөн каражат, эме, айлыктар. Кандай эметет? Бүгүнкү күндө ал жерде түшүндүрмө берип атыптыр, только семейный врач деген сертификаты бар врачтарга гана көтөрүлөт депчи. А наркылар эмне болот, ошо ЦСИМде иштегендер? Бул жерде, Асылбек Шарович, негизи биз 2000-жылы үй бүлөлүк дарыгерлер деген концепцияны киргизип, жана сиз айткандай, жана бир үй бүлөлүк дарыгер баягы бүт жак тармактан кабыл алыш керек да, кош бойлууну да, баланы да, анан баягы чоң кишилердичи. Анан ошо айыл жерлерде сертификат өтүп өтүшкөн. Анан Бишкек менен Ош, Ошто уже бүтүп калды, Бишкекте ушу группа семейный врач болуп иштеген. Азыркы күндө биз ушул үй бүлөлүк дарыгердин эмесин көтөрүш үчүн, статусун жанакындай индикаторлор менен кетет. Ошонун ичинде могу группа семейный врачтардын өзүлөрүнүн бүгүнкү чейин келген эмгек акысы жана КТУ менен алып аткан, ошолорду азыр биз сактайбыз. Бирок анын ичинен кээ бирөөлөр мына атайын жана сертификат алуу боюнча биздин институтка тапшырма бердик. Алар курстарды ачып, мындай аз убакта ошолордун көпчүлүгүнүн свидетельстволору бар экен, мурун алып койгончу. Ошолорду азыр кайра переквалификация кылып берип, тастыктаса, как семейный врач болуп киришет. То есть баягы группа семейный врачтарды переквалификация кылып, семейный врач кылып сертификат бересиздер. Үй бүлөлүк дарыгер деген сертификаттар, анын жарымы бар экен. Мисалы, Бишкекте бир 700дөй экен, ошонун бир 350сүнүн сертификаты бар экен. Мурун 2000-жылы баарын окутканбыз, бирок тилекке каршы, шаардын баягы өзүнүн статусуна карап, ГСВ деп коюп эле, анан ар бири өзүнчө кабыл ала беришкен да. Анда мындай, анда мен түшүндүм, Космос Виссарионович. Аларды эртерээк окутпасаңыздар, мына бүгүнкү сиздин данныйларыңыз 1700 дегенчи, мына 700, 350 деп атпайсызбы өзүңүз. Почти 50 пайызы семейный врачтарга мындай, эмне десем, на сегодня, бүгүнкү күндө алар семейный врач деп айта албайбыз, алар поликлиникада прием кылат, макулсузбу? Бишкек. Бишкекте. Айыл жерде Бишкекте. семейный врач болуп иштеп атышат. Бишкекте эми ушуну эртерээк караңыз анда, болбосо баягы данныйларыңыз туура эмес чыгып калат. 1700 дегениңиз эки эсе көбөйүп калат андачы. Практикада негизи ичинен алар элди кыдырып карабайт, алар, билесиздер, группа семейных врачей поликлиникада отуруп эле, ошол жерде кабыл алат. А бизге именно первичный звено керек, кыдырыш керек, барыш керек, ар бир пациентпи же жаранбы дегендей, оорулуу болбосо дагы кыдырып туруш керек, билесиз да, илгерки союздун убагындай. Ошону кылалык деп атабыз. Рахмат. Анан бюджет бүгүнкү күндө негизи көп эле. Мына здравоохранениянын бюджети канча бүгүнкү күндө? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Асылбек Шарипович. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бюджет, жалпы Саламаттык сактоо министрлигинин бюджети, ошол чөйрө кетип аткан 15 миллиард 826 миллион сом. Бул быйылкы жылдын бекитилген бюджети. Түшүнүктүү. Эме, ОМСтин бюджети канча? ОМСтин бюджети, мына мен үч эле цифраны айтайын. 2015-жылы 8 миллиард 175 болсо, бүгүнкү 2018-жылы 11 миллиард 851 миллион сом. 11 миллиард. Экөө бириккенде канча болот? Ошо бул жалпы ушул 15 миллиарддын ичинде. Ичинде. Ооба, ичинде. Бул саламаттык сактоо. Бүгүн рынок лекарственных средств канча, легально десек, легально айтып коюңуз, статистика боюнча. Жылга өсүп атат. Азыр мына бул 9 айда 12 миллиард болду. 12 миллиард, туурабы? Официалдуу. Мына ушунун баардыгын мындай алсакчы, муну мурда дагы айтып келгенбиз, ар бир министр менен ушундай тапшырма бергенбиз, сиз деп отуруп алыпчы бергенбиз ушул жерде, бирок бирөө да кылган жок да. Негизи мындайча айтканда, саламаттык сактоо системасында акча аз деген туура эмес да. Ушул каражаттардын баардыгын туура пайдалансак, ичинде эле айлык дагы болот, өсүү дагы болот, оборудование келет, баардыгын тейлей алабыз да. Бизге менеджер жетишпей аткан. Буга чейин бир дагы министр жакшы менеджер болгон жок да. Мен сизге каалайт элем, ушу менеджер болуңуз депчи, күтөбүз сизден. Анан ушул багытта баягы финансовый автономияда айтып кеттиңиз да. Ушул багытта мына Казакстанда ошол эле министрди уктум да, алар уже эмеге кетип атат, частный больницалар. Ошол эле бизде бүгүнкү күндө частный роддомдор бар. Аларга мына кош бойлуу болгондон баштап эле төрөгөнгө чейин и андан кийин да наблюдение кылат бүгүнкү частниктер. Мына кардиология боюнча көп больницалар ачылып кетти, частниктер толуп турат, очередь аларгачы. Бизге келишет, частный больница жаткызып берчи, азыр очередь экен депчи. Мен айтып атканым, баардыгына бирдей мамиле кылыш керек, баары бирчи конкуренция болуш керек. Мындайча айтканда, пациенттин өзүнүн тандоосу болуш керек да, өзүнүн тандоосу болуш керек. Ошон үчүн ОМСтин каражатын пациент каерде частныйды тандаса дагы, ошол жака бөлүш керек. Ушул боюнча эмне болуп атат? Асылбек Шарипович, эмне, сиз биздин ойлоп аткан максатты айтып атасыз. Жана финансовый автономия деген биздин могу үчүнчү деңгээлдеги уровень. Мисалы, Казакстанда мен өткөн жумада беш алты менин врачтарымды ар бир эме боюнча алып барып көрсөтүп келдим. Алар сиз айткандай жанакындай өкмөт жагынан акчаны каржылап, частныйды да, государственныйды дагы оперативный управление, аутсорсинг деп берип атыптыр. Мага алардын ошол политикасы жакты. Алар менен азыр биз биргеликтүү иштеген келишимге кол койгон атабыз эки министрлик. Мен муну туура колдойм. Эмне үчүн дегенде, жанакындай конкуренция болбосо, эч кандай бизде өзгөрүү болбойт да. Экинчиси, жанакы булардын жакшы нерсе, электронный здравоохранение толук киргизиш керек экен. Ошондо бүт система прозрачный болот экен. Жана сиз айтып атасыз, акча действительно бизде көп, бирок рационалдуу түрдө колдонбойт экен. Жана дары боюнча мына азыр премьердин да тапшырмасы бар, эмдиги жылга ушул дарылардын сатып алуу боюнча борборлоштур деп. Казакстандар уже 2008ден бери ушуну киргизип, кечээ биз ошол борборун көрүп келдик. Самрук Казына фармация деген миллиарддаган теңгени экономдоп жатабыз деп. Бул чоң аянтта ошону жасап аткан. Биздин Кыргызстанда аны жасап коюш эч кандай оорчулук жок. Ушундай иштерди алып барабыз. Жакшы экен анда. Мен да ошону айткым келди да. Алып баратабыз. Мен ошо Казакстан министрин угуп, мына жакшы менеджер экен деп койдум да. Анычы, сиз барып келдим деп атасыз, кудай буюрса, ошолор бизге жакыныраак болуп атат да системасычы. И оңдогондо дагы мындай туура жол менен эми түшүп кетип атат алар дагы, угуп көрдүм. Анда ийгилик каалайм сизге, чоң рахмат. Рахмат.